Коронавирус жуктуруп алгандарды дарылоого чын эле 3000 доллар кетеби. Бүгүн канча кишиден вирус аныкталды жана канчоосу айыгып чыкты. Экономиканы турукташтырууга бийлик кандай аракеттерди кылып жатат? Ушул жана башка кабарлар менен апрелде жаңылыктар мен Самат Качкынов. Саламатсыздарбы? Бүгүн COVID-19 вирусу 9 кишиден аныкталды. Бул карантин башталгандан бери эң аз көрсөткүч. Кудайга шүгүр. 24-25 апрелде оорунун туу чокусу келет деген саламаттыкты сактоо министрлигинин божомолу орундалган жок. Республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 9 учуру катталды. Анын ичинен Ош шаарында 4, Бишкек шаарында 4, Чүй областында 1. Кыргызстанда тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жалпы саны 665 учурду катталды. Анын ичинен Жалал Абад областында 109, Ош областында 157, Ош шаарында 108, Чүй областында 43, Бишкек шаарында 151, Баткен областында 6, Нарын областында 83, Ысык Көл областында 8. Азыркы учурда оор абалда 13 бейтап жатат. Анын 6 жандандыруу бөлүмүндө. Бүгүнкү күндө 8 адам каза болгон. Жалпы вирус жуктурган 665 учурдун ичинен 345 бейтап айыккан. Бүгүн эле 23 адам үйлөрүнө чыгарылды. Ооруга чалдыккан медицина кызматкерлеринин саны 175'ти түздү. Алардын арасынан дагы сакайып чыккандар болуп жатат. Бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны 3'тү түздү. Алардын ичинен Бишкек шаарында 3 медициналык кызматкер. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлердин арасында 175 учур катталды. Анын ичинен 65'и айыгып чыгып жумуштарына киришишти. Дал ушул айыгып чыккандар боюнча тагырагы аларды дарылоого кеткен каражаттын суммасы көпчүлүктү таң калтырып жатат. Штаб бир бейтапка 3000 доллар деп маалымдап, кийин ызычуу жаралганда башка цифраларды айтып чыгышты. Коронавирус менен ооруган адамдарды дарылоого канча каражат кетет? Кийинки материалда. Күн сайын өткөрүлүүчү маалымат жыйыны. Өкмөт аппаратынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн башчысы Чыңгыз Исенгулов саламаттык сактоо министринин орун басарына коронавируска чалдыккан бейтаптарды дарылоодо канча каражат сарпталууда деп суроо узатты. Өзбекстандын саламаттыкты сактоо министрлиги бир бейтапка 3000 доллар сарпталып жатканын айтты. Ал эми Кыргызстанда бир оорулууга канча каражат кетүүдө? Вы знаете, сейчас на сегодня Билесизби, бүгүнкү күндө биз ар бир учурдун социалдык экономикалык салакасын эсептөөгө жетишкен жокпуз. Бирок биздин өлкөдө эле коронавирус илдетине чалдыккандарды дарылоодо болжол менен ошондой эле чыгымдарга дуушар болууда. Больных коронавирусной инфекцией. Ты втираешь мне какую-то дичь. Бир бейтапка 3000 доллар. Бул билдирүүдөн кийин социалдык тармакта кызуу талкуу башталды. Кырнеттин колдонуучулары аткаминерлерди бюджеттин каражатын карактап жатат деп айыптай башташты. Ар бир коронавируска чалдыккан жаранды дарылоо 3000 доллар экен. Бул сандар кайдан келип чыкты? Алар оорулууну эмне менен дарылап жатышат? Кайра эле акчанын эсебин таба албай убара тартышууда. Обсерваторлар боюнча унчукпай эле коёюн. Облустук бөлүмдөр бардык шарттар түзүлдү деп жатышса керек. Болбосо баарына бир дааратканы, иштебеген душ жана башка. Элдин сыны текке кеткен жок. Дегеним дарылоонун баасы бүгүн 2 эсеге арзандады. Кол алдындагы аткаминердин сөзүн министр өзү четке какты. Чыгашага дары-дармек, медициналык каражаттар алынат жана ооруканага жаткандагы орундук үчүн төлөнөт. Дарылоо оорунун түрүнө жараша 4 бөлүнөт. Жеңил түрү болсо 7988 сом, орто болсо 16000, оор болсо 74000 жана өтө оор болгон учурда 118000 сапталат. Кызыгы саламаттык сактоо министринин орун басарына дарылоонун баасы тууралуу суроону журналист эмес, өкмөттүн аткаминери берген. Сыргак Абдылдаевдин баамында аткаминерлер бул сандарды жөн жерден айтышкан жок. Швецияда бул сымал шектүү сандар айтылып, аны кайра расмий түрдө четке кага турушкан болсо, дароо компетенттүү органдардын текшерүүсүнө негиз болуп, бири-бирине каршы келген финансылык маалыматты эфирге берген мамлекеттик ведомствонун бухгалтериясын текшерүү үчүн мамлекеттик комиссия түзүлмөк. Бул министрдин орун басары 7-кабаттын буйругун аткарган деп ишенем.
Анын максаты коронавирусту дарылоодо баасы асман чапчыган сандарды айтуу аркылуу чет өлкөлүк демирчилөрдөн түшкөн финансылык каражатты уурдоо учурун жаап жашырып коюшмак. Мирбек Айтыгеев аттуу журналист жарым жылдан ашык Швецияда жашайт. Жакында эле колуктуусу экөө коронавируска чалдыгышкан. Жубайлар үйдө жатып дарыланышкан. Дээрлик бизде ошол иммунитет жана организмибиз өзү күрөштү десек толук жаңылышпайм. Биз дарыгерлерге кайрылганбыз. Кайрылганда ал жерден бизге бул оорунун, дарттын эч кандай дарысы жок. Ошондуктан баягы силерди жаткырып дарылоо кажет эмес деп айтышты. Деги эле алар буга чейин ошо бардык газеттерден, теледен жана ошондой эле үйгө атайын почта аркылуу кат жөнөтүшкөн ар бир жарандарга. Эгерде симптомдор пайда болсо үйдө отургула, көбүрөөк суу ичкиле, үйүңөрдү баягы аба киргизип, влажный уборка кылгыла деген сыяктуу эле мындай рекомендация менен чектелген. Ал эми дары ооруканага келбегиле депчи. Анан баланча номерге чалгыла деген, ал болсо ооруларды тактап туруу. Аябай эле оор болуп абалын дем жетпей жанандай бир ушунуп калса өпкө отказ берип, ошондо гана баягы скорый чакырып тез жардам менен барып тест тапшырып, анан ошол жактан дары реанимация жана башка дарыгерлердин колунан өтсө болот. Ошол эле маалда республикалык штабтын расмий телеграм каналы коронавирусту дарылоо арзанга жатпайт деп элди ынандырууга аракет көрүүдө. Жада калса дүйнөдөгү статистиканы көрсөтүшүп, Кытайда дарылоо процесси 20 000 доллар, АКШда 73 000 доллар турат деп жүйө келтиришүүдө. Өзгөчө абалды 15 майга чейин узартыптыр деген аргыл кептер айтылып жатат. Бирок расмий андай чечим жок. Ошентсе да мессенджерлер аркылуу ушундай маалыматтар тарап жатканына баарыбыз эле күбө болуп жатабыз. Көпчүлүк аны каалабай жатат. Эл көчөгө чыгып, тартиптерге деле моюн сунбай калды. Блокпосттордо ызычуу салгандар да болуп жатат. Түндө Бишкектин четиндеги блокпостту унаасы менен сүзүп, мас абалдагы адам тартип сактоо органдары менен дагы араздаша кеткен. Врезался, по-моему, в разделительную, по встречке ехал. Куда он врезался? В разделительную. В разделительную? И по встречной ехал. Где именно врезался? Пригородная, где-то дача доступна. А, кирей можно, там. И потом на встречную выехал, по встречке поехал. Ну, я за ним поехал, но я на велосипеде. Отходи, блядь, отходи. Чынында айрым адамдардын нерви чыдабай баратат. Эки күн мурун Арашан айылындагы учур да эсиңизде болсо керек. Анда бир эжекебиз айыл четиндеги блокпосттон өтөм деп ызычуу салган. Эй, өткөз койсом болобу, эшек? Жап, жап, постту жап, эй. Жап. Өткөз койсом болобу, эй. Эй, байке, мен айттым. Бизге болгондо. Эй, мен айттым, эшек. Ооруканага баратам, дене табым көтөрүлүп атат деп өткөрбөй коюшканда бетон тосмолорду сүзүп кеткен. Тартпайлы бан, эмне болот? Кароолдо тургандар тийиштүү документтерди талап кылышканда көрсөтпөй койгондугу айтылган. Бирок бүгүн бул эжекке билдирүү жасап, дене табым көтөрүлүп жатат деп айткан эмесмин. Жана маршруттук баракчам менен өздүгүмдү тактаган документтерим болгон. Врачка баратсам өткөрбөй коюшту деди. Муну тийиштүү органдар териштирбесе, бул боюнча бир нерсе деп айтуу кыйын. Ишканалардын ишин жандантуу керек. Мындай пикирди бүгүн президент, спикер жана премьер-министр менен жолугушуу учурунда билдирди. Үчөө бүгүн өлкөдөгү эпидемиалды талкуулап, өлкө башчы кырдаалдын мындан аркы өнүгүшүнө жараша экономикалык ишмердүүлүктү этап-этабы менен жандантуу жолдорун кароо керектигин айтты. Ошондой эле Жээнбеков COVID-19 вирусу менен ооруп жаткандар көп катталган аймактарда бардык карантиндик санитардык талаптар сакталышына көңүл бурууга чакырды деп президенттин аппараты маалымат таратты. Жолугушту, сүйлөшүштү. Бирок конкреттүү муну кылабыз, тигини минтебиз деп кандай чечим чыгарышты белгисиз. 30-апрелден кийин карантин узартылбаса кайсы ишканаларга уруксат берилет, кимдер иштеп баштайт деген суроо көп болуп жатат. Комендантура курулуш тармагы, техникалык тейлөө станциялары, желимдөө пункттары жана такси кызматын аркалагандар иштей баштарын билдирген. Бирок бардык санитардык эрежелерди сактоосу керек дейт
комендантура. Бишкектин коменданты бүгүн дагы адаттагыдай эле маалымат жыйын берип, элди тартиптерди сактоого чакырды. Кызыгы бул киши бүгүнкү тулган күн ээлерин дагы өздүк майрам менен куттуктап өттү. Бүгүн кимде ким тулган күнүн билгилеп жатса, аларга чын денсолук, узак өмүр, бакыт алай каалат элем. Ушундай жаз мезгилинде ар бир үйгө күндөн нуру жаркырап тийип, жылуулук жана ынтымак алып келсин. Өзүнчө сонунда бул киши. Ага кошулуп бүгүн ким тулган күнүн белгилеп жатса, биз дагы куттук сөздөрүнө кошулабыз. Өкмөт Орусиядагы кыргызстандыктарга берген 10 миллион сомдун 4 миллиону которулду. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги билдирди. Акча мекендештерге нактылай берилбей, эгер элчиликке ишене турган болсок, вирус жуктуруп алгандарга, көп балалуу үй-бүлөлөргө, жалгыз бой энелерге, кош бойлуу аялдарга, жашы улгайган кишилерге убактылуу жатакана, тамак аштан жардам берүүгө жумшалат экен. Аны Москвадагы кыргыз диаспорасынын жетекчилери жана активисттер кирген комиссия бөлүштүрмөй болуптур. Муктаж адамдардын кайрылууларындагы комиссия карайт. Белгилей кетсем, Кыргызстан Бириккен Араб Эмираттарындагы элчилигине 5 миллион сом, ал эми Орусиядагы элчиликке 10 миллион сом бөлүпберген. Британия коронавируска каршы иштеп чыккан вакцинаны каалоочуларга клиникалык сыноону баштады. Ага өлкөнүн бир нече шаарларынан миңден ашык киши катышат. Алардын экөөнө инъекция жасалды. Окумуштуулар препарат ден соолукка зыян келтирбейби жана COVID-19 вирусуна каршы иммунитетти пайда кыла алабы, ушуну билүүнү максат кылып жатышат. Жакында эле Германия коронавируска каршы вакцинаны каалоочуларга сынай баштаганын билдирген. АКШ менен Кытайдагы биринчилерден болуп препараттарды адамдарга сынап көрүшкөнүн кабарлашкан. Бирок азырынча жыйынтыктар тууралуу маалымат жок. Эгер вакцина табылса деле бизге жеткиче көп убакыт барго дейм. Бул бүгүнкү күнгө алынган акыркы жаңылык болду. Башка кабарлар менен биздин социалдык тармактардагы баракчаларыбыздан жана сайтыбыздан таныша аласыздар. Аман туруңуздар.